Мына бир канча күн мурда эле баарыбыз көп болдук. Шаардын четинде бир чоң унаа жүк ташчу машина 3-чү классты кызын күндүз эле тебелеп кетти. Эми албетте күнү ошол айдоочунун өзүндө эми аны барып камап койдук. Бирок бул Кыргызстанда бул көйгөй. Буну башка жол менен чечиш керек. Эч ким кепилдик бербейт, ошо болгон камап койсок эле эртең кырсык болбойт деп. Биздин шаар чоңоюп атат. Миллиондон ашты калкы. Демек жол эрежесинде башка өзгөрүүлөрдү киргизиш керек. Мен ушул сунушту кабыл алам, урматтуу Алмаз Акунжанович. Мына башка чоң шаарларда жүк ташуу машиналар, чоң машиналар саат 9:00 кечки 6:00 чейин гана жүрүшөт да. Бизде ушуну киргизиш керек. Чоң жүк ташуу машиналарды категорияга бөлүп туруп, кечки 6 кечки 9:00-8:00 эртең менен 6:00 чейин жүргүзүп, күнүзү жүргөнгө тыюу салыш керек. Ошондо биз бир аз болсо дагы эми жол кырсыктарын болбого мындай шарт түзүп беребиз да. Ошондуктан ушуну протокол ташууга берсеңиз, бул экинчи жагы азыр тыгын да көбөйдү. Жол тыгындарындагы чечүүчү бирден бир жол ушул. Жүк ташуу машиналарды күндүзү жүргүзбөй, кечинде гана жүргүзгөнгө биз жол эрежесине киргизип бериш керек.